Adrese bak. Bilim alsam büyüklerge jetesin. Koşu, gemitü, göböytü, bölü деги койчу кызыктын баарын билесиң. Саламатсыңарбы, кымбаттуу окуучулар? Жаңы маалыматтарды билүүгө, бат ойлонуп табууга, кызыктуу мисал, маселелерди аткарууга даярсыңарбы? Азаматсыңар. Келгиле анда окуу куралдарыңарды камдап алгыла. Кана эмесе, бүгүнкү математика сабагыбызды баштайбыз. Балдар, тегерек ондук, тегерек жүздүк, тегерек миңдиктерге көбөйтүү ыкмаларын эсиңерге салып, суроолорго жооп бергиле. 60 менен 6нын көбөйтүндүсү канча болот? Туура, 60 менен 6нын көбөйтүндүсү 360 болот. 200 менен 6нын көбөйтүндүсү канча болот? Туура, 200 менен 6нын көбөйтүндүсү 1200ге барабар. 3000 менен 3түн көбөйтүндүсү канчага барабар? Туура, 3000 менен 3түн көбөйтүндүсү 9000ге барабар. Балдар, ал эми 3000ди 10го бөлсөк канча болот? Демек, бүгүн сабакта бул суроого жооп ала аласыңар. Сабактын темасы сандарды 10го, 100го жана 1000ге бөлүү. Бүгүн сабакта сандарды 10го, 100го, 1000ге бөлүү ыкмаларын үйрөнөсүңөр. Ага карата мисал, маселелерди аткарасыңар. Балдар, экранга көңүл бургула. 50 менен 10дун тийиндисин табабыз. Эсиңерде болсун, 0 менен бүткөн сандарды 10го бөлүүдө тийиндиге ошол сан 1 нөлсүз жазылат. Демек, 50 менен 10дун тийиндиси 5. Ал эми 50 менен 5тин тийиндиси 10. 600 менен 100дүн тийиндисин табабыз. Эсиңерде болсун, 0 менен бүткөн сандарды 100го бөлүүдө тийиндиге ошол сан 2 нөлсүз жазылат. Демек, 600 менен 100дүн тийиндиси 6, ал эми 600 менен 6нын тийиндиси 100. 5000 менен 1000дин тийиндисин табабыз. Эсиңерде болсун, 0 менен бүткөн сандарды 1000ге бөлүүдө тийиндиге ошол сан 3 нөлсүз жазылат. Демек, 5000 менен 1000дин тийиндиси 5. Ал эми 5000 менен 5тин тийиндиси 1000. Демек, балдар, 0 менен бүткөн сандарды 10го, 100го же 1000ге бөлүүдө тийиндиге ошол сан 1 нөлсүз, 2 нөлсүз же 3 нөлсүз жазылат. Балдар, жогорудагы ыкмаларды пайдалануу менен тийиндилерди тапкыла. Келгиле эми текшеребиз. 90 менен 10дун тийиндиси 9, 40 менен 10дун тийиндиси 4, 20 менен 10дун тийиндиси 2, 80 менен 10дун тийиндиси 8. Балдар, силер да туура таба алган болсоңор, азаматсыңар. Азыр болсо, сандарды 100го бөлүүгө карата тапшырма аткарабыз. Экранга көңүл буруп,
тийимдилерди тапкыла. Келгиле эми текшеребиз. 500 менен 100'dün тийимдиси канча болду? Туура, 5. 120 менен 10'dün тийимдиси канчага барабар болду? 12. 600 менен 100'dün тийимдисин айткыла. Туура, 6. Акыркысы 700 менен 7'nin тийимдиси канча болду? Оба, 700 менен 7'nin тийимдиси 100. Азаматсыңар. Эми сандарды миңге бөлүүгө карата тапшырмаларды аткарабыз. Өз алдыңарча тийимдилерди таап көргүлө. Андан соң чогуу текшеребиз. Келгиле эми тийимдилерди айткыла. 8000 менен 1000'dин тийимдиси туура 8. 2400 менен 100'dün тийимдиси оба 24. 3000 менен 100'dün тийимдиси 30. 1000 менен 1000'dин тийимдиси туура 1. Азаматсыңар. Абдан жакшы жооп бере алдыңар деп ишенем. Балдар, экрандан кандай түйүнтмө көрүп турасыңар? Ова, бул тамгалуу түйүнтмө. К менен 1'дин тийимдиси берилген. К'нын мааниси 2350-5400. Келгиле, К барабар 2000 болгон маанисин коюп көрөлү. 2000 менен 10'dun тийимдиси канча болот? Туура 200. К барабар 350. Демек 350 менен 10'dun тийимдиси канча болот? Оба 35 болот. К барабар 5400 болсо, 5400 бөлү 10 барабар канча болот? Туура 540 болот. Азаматсыңар балдар. Келгиле эми маселе иштейбиз. Айдай 1200 сомго 10 килограмм анар сатып алды. 800 сомго 10 килограмм алма сатып алды. Анда 1 килограмм анар, 1 килограмм алма канча сомдон? Балдар, маселе иштөөнүн тартибин эстегиле. Маселе эмне жөнүндө болуп жатат? Туура, айдай сатып алган анар жана алма жөнүндө болуп жатат. Келгиле анда маселенин кыскача шартын түзөлү. Маселеде эмне белгилүү? Туура, 1200 сомго 10 килограмм анар, 800 сомго 10 килограмм алма алгандыгы белгилүү. Эмне белгисиз? Оба, 1 килограмм анар жана 1 килограмм алманын баасы канча сом экендиги белгисиз. Аны кантип табуу керек? Кайсы амалды пайдаланабыз? Оба, бөлүү амалын пайдаланабыз. Келгиле балдар, өз алдыңарча маселенин жообун таап көргүлө.
Андан соң чогуу текшеребиз. Балдар, силердин жообуңар кандай болду? Келгиле анда текшеребиз. 1200 сомго 10 килограмм анар алса, демек 1200 сомду 10го бөлөбүз. 800 сомго 10 килограмм алма алса, демек 800 сомду 10го бөлөбүз. Балдар, 1200 менен 10'dun тийиндиси канча болду? Туура, 1200 менен 10'dun тийиндиси 120. Ал эми 800 менен 10'dun тийиндиси канча болду? Туура, 800 менен 10'dun тийиндиси 80. Демек, маселенин жообу 1 килограмм анар 120 сом, 1 килограмм алма 80 сом. Балдар, эгер де туура таба алган болсоңор, азаматсыңар. Азыр болсо, бүгүн сабакта алган билимдериңерди пайдаланып, тыйынтманын маанисин тапкыла. 80 менен 20'нын суммасын 100'гө бөлгүлө. Тыйынтманын маанисы 1, 200, 10. Туура жоопту тапкыла. Туура жооп тыйынтманын маанисы 1. Себеби 80 менен 20'нын суммасы 100, 100 менен 100'дүн тийиндиси 1. Кийинки суроого көңүл бургула. 340 менен 40'тын суммасын 10'го бөлгүлө. Тыйынтманын мааниси 3, 38, 380. Туура жоопту тапкыла. Туура жооп тыйынтманын мааниси 38. Себеби 340 менен 40'тын суммасы 380. 380 менен 10'дун тийиндиси 38. 6000 менен 1'дин көбөйтүндүсүн 1000'ге бөлгүлө. Тыйынтманын мааниси 600, 60, 6. Туура жоопту тапкыла. Туура жооп тыйынтманын мааниси 6. Себеби 6000 менен 1'дин көбөйтүндүсү 6000. 6000 менен 1000'дин тийиндиси 6. Балдар, тыйынтманын маанилерин туура таба алган болсоңор, абдан жакшы. Балдар, бүгүн сабакта эмне үйрөндүңөр? Ооба, 0 менен бүткөн сандарды 10'го, 100'гө же 1000'ге бөлүүдө тийиндиге ошол сан 1 нөлсүз, 2 нөлсүз же 3 нөлсүз жазыларын үйрөндүңөр. Ага карата кызыктуу тапшырмаларды аткардыңар. Бул тапшырмаларды аткарууда активдүү катыша алдыңар деп ойлойм. Кымбаттуу окуучулар, ушун менен биздин бүгүнкү математика сабагыбыз аяктады. Силер үчүн кызыктуу жана пайдалуу болду деген ойдомун. Кийинки сабактарда көрүшкөнчө, саламатта болгула.